наследие бар, наследие, мен сиздин бир кызыңыздын колун сурайын деп атам деп. Вай, мына бит той качан деп баштаган. 2019 жылы таанышканбыз. Батале болуп кеткен биздике бир эки айда эле сүйлөшүп, өзүбүз иштеген жерден, телевидениядан таанышканбыз. Баягы сиз алат, жигит сиз алат да. Илма жүрөт экен менен беш бедер элечи. Мен ойлодум бир жетти үйлөнөрүн астындачы. Мен да жал жай эле оозум кулагымда жүрсө, келинчегимдики ушундай болсо, мен балдарым да оозторум мындай болуп калам деп. Ортоңуздарда канча жаш айырма бар? Бир. Бир. Чай сунганда колун калтырап, анан уялып деген нерсе менде башында такыр болгон жок. Мен деп тозду сенин көйнөк жемтириң, сен ооруба, мен ооруйюн кемтирим. Жалпы Супер КЖ порталынын окурмандарына жана көрүүчүлөрүнө салам айтабыз. Бүгүнкү берүүбүз өмүрлөшүм берүүсү. Конокто Манас театрынын жетекчиси, Манасчы, алып баруучу Азиз Бимырза уулу өзүнүн сүйүктүү жубайы Алтынай айы менен келип отурат. Бүгүнкү берүүбүздү ат айтып тургандай эле өмүрлөшүм берүүсү. Бүгүн сиздердин махабат баяныңыздар качан, кантип, каяктан, ким, кимдин жүрөгүн багындырды? Айтор ушул суроолордун баарына жооп алабыз. Даярсыздарбы? Даярбыз. Даярбыз. Келиңиздер, алгач биздин көрүүчүлөр менен амандашалга, анан кийин баштайлы. Баарыңыздарга салам айтам. Ар бир үйдө дайыма жакшылыктар болсун. Кызыр кызматыңыздарда, пайгамбар башыңыздарда турсун. Кирип келген жаңы жолуңуздар менен алдыда кызыктуу маек болот деп күтөбүз. Качан, кайсы күнү, кайсы жылы тааныштыңыздар эле? Эң алгач таанышкан күнүңүздөрдөн баштайлы. 2019 жылы таанышканбыз. Батале болуп кеткен биздике бир эки айда эле сүйлөшүп, күз мезгили болчу, өзүбүз иштеген жерден, телевидениядан таанышканбыз. Демек жумуш табыштырыптыр. Биздин эми сүйүү баяндын баардыгы интернетте бар. Жана Love Story деп коет. Бүт тоюбуздагы Love Story дегенди биз Алматы шаарынан тартканбыз. Кандай болгону, эмне баардыгы ушул жерде бар. Көрүүчүлөрүбүз шилтемесинден жөнөтүп койсок болот. Ютуб каналга кирип туруп эле Айсыз Алтынай деп караса дагы болот, Айсыз Бимырза уулу деп эле менин фамилиятымды жазса деле чыга берет да. Манас таануудан баштап, Манас айткандары, ишим баардыгы бар да ошол жерден чыгат. Ошол жерден кенен дагы көрсө болот. Айтпайм деп коесуңбу? Жок, айтабыз. Менин адамым экенин билген биринчи көргөндө эле деп айтышат го, анан сизде болдубу ушундай нерсе? Смайыл аксакалдын жакшы сөзү бар да Борончиевдин. Жалындап күйүп жок денең жаш болуп көргөн жок белең дейт. Жалынды жаштыгымда студент болдум, университетте окудум. Анан кийин келди кет сүйлөр болуп атты. Жак бала кезде айтабыз го, тоок сүйүү деп. Ошондой нерселер болду. Анан кийин үйлөнөм деген чечимди өзүм кабыл алдым. Анан кийин муктуу, багыттуу, өзүңө өмүрлүк жар, анан жөн эле жубай эмес, биринчи кезекте ар бир эркектин өзүнүн да планкасы болот, чеги. Бул балдарга эне табыш керек деген. Анан мен урпагыма эне издей баштадым. Анан эне издеп жүрөм, жумуштан тааныштык, көрүп көргөндөн кийин сөзсүз түрдө баары бир баягы жүрөк, акыл экөө эки башка да. Сезим дайыма акылды баш ийдирип алып издейт. Акыл болсо аны таразалай албай калат. Себеби сезим, эмоция деген бул күчтүү нерсе. Эч нерсеге баш ийбей турган. Анан мен ошол нерсенин баарын акылым менен калчап көрүүгө дагы акылым жетпей баштады да. Себеби сезим сүйрөй берди, сүйрөй берди. Анан мен биринчи кезекте энеме айттым. Анан телевидениеда Алтынайдын жетекчиси Асыл Апасова деген эжебиз. Асыл эже бар, Асыл эже, мен сиздин бир кызыңыздын колун сурайын деп атам деп. Вай, мына бит той качан деп баштаган. Уш той быйыл, Кудай буйса дегенде. Бас, бол деп отуруп алып Асыл эженин ктерин. Тойдун сценарийлерин мындай кылыш керек, мындай кылыш керек деп жаза баштады. Биздин баласынан да мага айта элек деле, экөө сүйлөшүп баштай элек деле. Экөө сүйлөшүп жүрөбүз, бирок той жөнүндө мен колун сурай элекмин да расмий. Анан менин мээрим Керим кул кызы деген эжем бар, апчем, баласынан редакторум. Баарына белек. Салтуу жаңы жылдык Остор акциясы. Vivo смартфонун сатып алуу менен белек алууга кепилденген мүмкүнчүлүккө ээ бол. Телевизор, Яндекс станция, рюкзак, свитшот, пауэрбэнк, кулакчындар. Ал турга жап-жаңы Vivo смартфону. Жаңы жылга белек алууга жетишип кал. Баарына белек. Баарына сонун маанай. Остор. Мээрим деп айтсам,
Bas adam şundayı oldu. Şimdi oturup durana başlandı. Bir görgünde cana adam niyetin koyuğunu geçti. Bir ülenem degende Kuday nike kayıp deyip o. Nike kayıptın özünün körsötkön belgileri, çeçimleri taptakır başka olatken. Ben o şunları sığınandım. Biz kısa aralık ile söyleştik. İki aydan aşık aralık. Aa, başında söyleştik. Ben özümün cuvayım eken deyin. Sezdim, işendim. İki ayın içinde. İki ayga jetpeyle de. Daha. Biraz kolun suradım. Ruhsat degen dostum benim vardı. Ben vardı. Kolun suradım. Siz kanday bun. Мен жындай боламын дедим. Экосундай анчалык деле көп сүйлөшө элекпиз, бири-бирибиз деле мындай сыртыбыздан көрүп жүрөбүз, сыртыбыздан таанып, анан кийин көп сүйлөшүп, мындай бардык мүнөзүбүздү түшүнүш элекпиз да. Мен айттым, "Неге мынча бат эле чечим чыгарып салдыңыз?" депчи. Бираз сүйлөшөлү дагы. Балким менде сизге жакпаган сапаттар бар, балким сиздин кайсы бир сапатыңыз мага жакпай калышы мүмкүн да десем, болбой эле азиз чечимди бат кабыл алды. Өтө чечкиндүүлүк менен кабыл алды. Мен да макул болдум. Анан ошентип бир экөөсүн сүйлөшүп жүргөнүбүзгө бир ай толуп электе колумду сураганда, анан антип минтип тойдун датасын белгилегенче биз үйлөнгөнчө бир 2 ай аралыгы өттү. Анын сиз бир айдын ичинде мисалы үчүн жашы бири-бирибизди таанып кантип чечим чыгардыңыз? Бир айдын ичинде колуңузду сураса, анткени билдим да, көзүм жетти. Баягы сиз калат жигит, сиз алат да. Я айсын сөздөр болчу. Жигит барыр кыз кулагы менен сүйөт деп коёт го, ушундай бир окумуш сөздөрдү жазат, ырларды жазат, анан каалагын мейли каалаба карап турсага үйлөнөм деген бир ырсаптары бар болчу да. Ошол ырсаптарын эле кечке жазырчы, анан кийин кулагы менен сүйүп кеттим окшойт. Кулагы менен сүйүп эле койбостон, ошо мен дагы келечектеги балдарыма мыкты ата болуп берерине көзүм жетти, мыкты жолдош болуп берерине көзүм жетти. Ошо Азиздин колунда мен өзүмдү кандай десем, камкордукка алынган, мени коргой, мындай оңой эле мени коргоп кое ала турган жигит экенине көзүм жетти да. Анан албетте ушундай жигит келип атса, анан кантип макул болбой коесуң? Ошентип шашып эле үйлөнүп алдык. Күн сууп кеткенче деп үйлөнүп алганбыз э. Биз үйлөнүп, кайра биз өзүбүздүн досторубузду, Алтайдын подружкаларын, мен апчелерим менен үйлөндүрүүгө жетиштик. Жакшы, мына биз өзүбүз кандай дейбиз? Өзүбүз эле үйлөнүп албай, биз ушундай данакерликте дагы кылып атабыз. Алар да бактылуу жашап атат, бала чакалуу болду, биз дайыма сүйүнөбүз. Анда бир эмеси, Экос бир телеканалдын ичинде бөлүмдөрүбүз башка болчу да. Азиз Баластан болчу, мен Маданиятта болчумун. Анан кийин Баластан менен Маданият бири-бири менен куда болушуп алганда, кудагыдагы болуп, мен жетекчи Асыл эже, Азиздин жетекчиси Кундуз эже бири-бирине кудагый болушуп алган. Азыркыга чейин ошо биздин балабыз, мен Баластанга келин, мен Азиз Маданиятка күйөө бала, ушундай. Анан Азиз мырза, айтсаңыз, алдына эмнин кайсыл сапаты жүрөгүңүздү багындырды? Сиздин камкордугуңуз жүрөгүн багындырыптыр э? Сиздин кайсыл сапаты сиздин жүрөгүңүздү багындырды? Мен энем көп айтчу, даматым, апам. Элде да сөз бар, катын албай кайнал дейт дайыма. Анан ар бир үйлөнүп аткан бала түүн, кандай жер, кандай балдар төрөлөт, себеби баланын ген 70% энеден келет. Ошол жактардын баардыгын мен карадым. Бирок ага чейин муайым тартып турса дагы муңайбагандыгы, ашың болбосо да кашың болсун, тамагың болбосо да кабагың болсун дейт го. Кандай нерселер болбосун, ушунун баардыгы эле кенебестик менен басып туруп анан кийин күлө билген адам ийгиликке өзү дагы жетет жана жетелейт да. Ийгиликтин бир сыры бул жылмаюу. Жылмай берет экен, менен мешип кетер элечи. Анан кийин мен ойлодум, бир жети үйлөнөрүн астындачы, мен да жай жай бере оозум кулагымда жүрсө, келинчегимдики да ушундай болсо, менин балдарым да оостарым мындай болуп калабы деп. Бирок жылмаюу адамга дайыма жакшы маанай, позитив тартуулап көп нерселерди жеңүүгө жардам берет да. Бул ар бир адамдын өмүрдөгү, жашоодогу позициясы болушун дагы мен каалайм. Баарына ушуну кеңеш катары да айтып кетелин. Адам биринчи кезекте жылмаюуну үйрөнсө, ага жылуулук келет. Жылуулук келген жерде мээрим болот, мээрим болгон жерде сүйүү болот, сүйүү болгон жерде бакыт уялайт, бакыт уялаган жерде ден соолук болот, ден соолук болгон жерде байлык болот, байлык болгон жерде береке болот, береке болгон жерде бактылуулук болот. Ушундай нерселерди кете берет да.
Ортоңуздарда канча жаш айырма бар? Бир. Бир. Азиз менен билими жагынан, түшүнүгү жагынан өзүндөн улуудай эле көрүнөт да. Анан кийин экөөбүз жаңы таанышып аткан учурда дагы мен Азизди сыртынан эле көрүп таанып жүрчүмүн да. Ага чейин дагы мен башка телеканалда иштеп жүргөндө Азизди таңкы берүүгө чакырганбыз да конокочу. Анан кийин ушундай бир сонун сөздөр менен сүйлөп берген. Анан кийин бир ырды айтып берген. Ошолорун вау, сонун экен деп жаттап алган болчумун да. Азыр ошолор эсиме чыгып кетти. Андан бери канча убакыт өттү. Анан жаңы таанышканда Азиз мага кандайсың карындашым деп жазган да. А мен ойлогом, жаш эле баладай көрүнөт. Улуураак окшойт менен депчи. Анан ошо менен сиз деп сүйлөшүп кеткенбиз да. Ошо мен Азизге мен карындаш бойдон калдым. Азиз болсо мага агамдай эле. Сиз деп сүйлөйм. Мындай жаш айырмачылыгыбыз деле тең болгону менен сый жагынан улуу эле. Анан ошол бир ай, эки ай аралыкта үйлөндүк дедиңиздер го, ошол убакытта мындай кичине пикир келишпестиктер болгон жок болтуңарбы? Жаң эле. Биз мындай азыр эки балалуубуз. Үйлөнгөнүбүз 2019 жылдын 19 октябрында үйлөнгөнбүз. Датабыз да ушундай 19-10-19. Ошол күнү үйлөнгөнбүз, баш башкабыз 23 жыл. 4 жылга чамалап баратат. Кудай көз тийгизбесин. Казан аяк кагышып, таарынышып, алтын ай төркүнүмө кетем деп анан андай боло элек. Кудай сактасын. Кудай сыйы биз. Эгер боло турган болсо ушуга чейин болмок. Мындай да боло турбаганга аракет кылабыз, жана болбойт деп ишенебиз. Кудай көздөн сөздөн сактаса, түшүнүшүү менен турмуштун тайгак кечүү тар жолдорунун баарында чоң келе атабыз. Балдарыбыз баардыгын жеңдирет. Азыр мына кызым чоңоюп калып, бирдеке мындай чарчут болуп кээде маанайсыз үйгө келип калсам, бирдеке жакпай калсам, ата но деп эле кот жутта шыңына бар токтойт. Ынтымактуу жашоонун сыры бул бир гана түшүнүшүүдө деп ойлойм. Анткени Азиздин жумушундагы көйгөйлөр болушу мүмкүн, үйгө маанай жок келиши мүмкүн, чарчашы мүмкүн. Ал учурда мен түшүнүп коем да. Мага мындай башкача сүйлөп, маанай жок сүйлөп атса, демек жумушунда көйгөйлөр болгон экен деп туура түшүнүү менен кабыл алам. Анан азыр да мен эки бала менен үйдө отурам да көбүнчөсүчү. Анан үйдө отурганда сөз зеригесиң, зерикпейсиң, сыртка чыккың келет, буулгасың да. А мен бууккан учурда менин маанайым жок болуп калса Азиз түшүнөт да. Ал бири бирибизди түшүнбөй мындай чарчурт болуп урушуп кеткен күндөр болду деп кудай сактасын. Балдар апасына окшош кыздарды тандашат деп айтып калышат. Аз да болсо бир чындыгы бар болуш керек ушул нерсени. Сиз алтын ай эмде апаңыздын бир сапаттарын же болбосо келбетинен окшошту көрүп тандадыңыз беле же кандай? Сөзсүз түрдө. Мен айтып жана сөздүн башында да айттым, биздин видео тасмада ошол энеме окшош экенсиң деген дагы саптар бар да. Ал баардыгын өзүбүз жазган, алтын ай өзү жазган, мен өзүм жазган закадровый, сиз биздин тил менен айтканда ЗКТ. Ошондор өзүбүздүн калемибизден ар бир бала каалайбызбы, каалабайбызбы, айткыбыз келбейби, айтабызбы, баардык бала энесине окшош жубай издейт өзүнө. Энеме көп жер окшош, бардан жок кылган, баардыгын жайгарган, дасторкону. Анан мен дайыма капыл тапыл жүрөм, биздин урук капыл тапыл жүрөт. Ушундай бизде бир алдын ала пландоо, мониторинг, стратегия деген нерсе азыраак. Биз билбейм эмне үчүн, балким элдин табиятыбы, биздин урукта мен билгенден чоң атам дагы ушундай, атам дагы ушундай. Анан өзүмдөн дагы байкайм да, ата ушуну эртерээк айткайсың деп деп кескин сулп бирдекелер чыга калат. Пландар, коноктор, өзгөрүүлөр болот деп пландап койгон нерселерден тез аранын ичинде жүз буруп башка нерселерди жасайбыз. Ал болбойт турган нерселер болтурабыз. Ушундай нерселер болот да, ошолордун баардыгында мындай эмес беле, андай эмес беле деген түшүнүктөр биздин апамда да жок, алтын айда да жок. Булар ушундай деп коюп кетише берет. Ооба, баягы окшоштук жагы деп калбадыңызбы? Ошондо эсиме түшүп кетти да. Биз үйлөнө турган күнүбүз белгиленип, анан кийин апам шаарга келип, мага апам экөөбүз чогуу көйнөк карап жүрөбүз да, салондордун баардыгын кыдырып жүрөбүз. Анан кийин калп айтпасам бир эки адам сурады да: эже сиңдисиңерби, эжеңер боло сиңдиңе көйнөк карап атасыңарбы депчи. Болбосо ал менин апам, кайненем да. Анан күлгөнбүз, апам өзү дагы жаш көрүнөт. Анан ошого дагы эже сиңди деп ойлоду окшойт. Демек биздин келбетибизден деле бир окшоштук жактары бар окшойт деп ойлоп койгом да, ошентип сурашканынан.
Сүйүү бар жерде сөз түрдө кызганыч болот. Ким көрө кызганчак? Азыр мени кызгандыра турган ситуацияга чыга элек да. Жаңы үйлөндү, үйлөнгөн айыл да болду. Мен Москвага кетип калдым, спектакль ойноп. Атта бир айга жакын жүрдүм. Анан келип Байралтын айылына алып келдим, жумушта болдум. Мен кайра эле спектакль ойноп жүрөйм. Мен анда орус драма театрында иштечүмүн. Тирен иштечүмүн. Анан эле айылга кеттик. Айылга кетип кызуу болуп калдык. Анан үйдө болду. Үйдөн кимден кысканам. Анан пандемия болуп калып, бир жылдай айылда болдук пандемияда. Кызыбыз, балабыз бойдо болду. Анан ошентип отурганда, ошо үйдө. Анан эми азыр жумушка чыга турган болсо, же болбосо ушундай бир себептер боло турганбыз, балким мен кызганам го. Азыр эми кызганып азыр менде деп азыр деле бирок кызганбаганга аракет кылам. Мен анткени жумушубуз бир да баягы мен дагы телевиденияда жүрүп билем да съемкалар түнгө чейин болуп калат. Анан ал болбосо деле азыркы жумушунда кызматтагы жумушунда деле ошондой да түнгө чейин иштеп калат. Аны деле түшүнөм, бирок кээде кызганып коюш керек го эми деп кызганып кетем да. Карасак аябай сыртта көбүрөөк жүрүп каласыз э жумуштарыңыз менен. Ошол учурда мындай жанында болсо деген нерселер болобу? Албетте жанында болсо деген болот. Анткени азыр эле Азиз айтып өткөндөй, биз жаңы эле үйлөнүп, анан кийин 1-2 айдан кийин, 3 айдан кийин эле мен жумушум жабылып калды да. Жумушум жабылып калып, Азиз мени айылга алып барып чыктады. Анда мен боюмда бар болчу, анан Азиз өзү шаарда жумушунда иштеп жүрдү да. Ошол учурда 1-2-3 айдай мен айылда жалгыз жүрдүм. Азиз болсо келип кетет да, эми бош болгон күндөрү, ишемби жекшемби күндөрү келип кетет да. Ошондо жанында болсо деп албетте ойлоп экенсиң. Анан сырт жака көп чыгат. Сырт жака чыккан мен аны сүйүнүү менен кабыл алам. Азиз сыртка чыгып атса мен өзүм чыгып аткандай эле сүйүнөм. Ал жакшы нерсе да. Ансына кызганбайм деле. Анан кээде жанагы жумушуна байланыштуу түн бир окумга чейин кармалып калат. Аны деле түшүнөм. Анткени азыр кызматта болуп аткандыгына байланыштуу жумушу көп, көтөрүп жүргөн милдети көп дегендей алардын бардыгын азыр иши көп болуп аткандыгына байланыштуу түшүнөм, бирок катар катарынан эле күн деле түнгө чейин иштей берсе кызганасың албетте. Ал учурда кызганып деле коем. Кээ бирде э. Анан эң алгачкы келин болгон күнүңүздү эстесеңиз кандай болду? Бөлөк үй, башка үйгө көнүш мага билбейм. Мен өзүм көңүлүм менен турмушка чыгып атканга, жолдошум өзүмө жагып аткангабы, мындай келин болуп барганда эч бир мындай келиндей өзүмдү келин деле сезген жокмун да. Баягы кыйналып, анан кийин чай сунганда колун калтырап, анан уялып деген нерсе менде башында такыр болгон жок. Анткени мени дагы жакшы кабыл алышты. Өзүм дагы ал үй бүлөгө бат эле көнүп кеттим да. Кызыктуу окуялардан ошолордон айтыңызчы. Жаңы келин болуп барганда катар катарынан конок достук, баягы үйлөнүү үлпөт тоюбуз болду, анан кийин кешик бердик туугандарга, досторго дегендей. Күндө ошолорго тамак жасап жүрүп эле тамак жаза албайт да. Анан кийин алардын баарын бир сыйра узатып алып тамак жасай турган күнүм келди. Анан кийин эмне тамак жасайын десем, апам өзүң каалаганыңды жаза деди да. Анда мен кой аш басып берейин дедим, плов жасап берейин деп студенттик күнүмдө деген баягы шашылыш болот. Ал учурда иштейм, окуйм, анан кийин жарым сааттын ичинде эле ардан бери кылып жасай койчумун да. Бир паста эле жасай салам азыр апа деп бир паста эле жасай салдым баягы ашымды жарым сааттын ичинде. Эми жарым саат болбосо дагы бир саатка чамалаган чыгар. Анан атамдар келди, кечки тамакка барыбыз, дасторконго чогулдук. Анан көрсө атам аш жебейт экен да, анан дагы мен аппак кылып басып койуппун да. Баягы сабизин, пиязын жакшылап куруп, кызартып баспай эле аппак кылып басып койгон экенмин. Анан кийин мен ар жакта, ашкана жакта жумушумду кылып жүргөм. Анан атам эмне күрүч бастыңарбы деп туруп апамачы. Анан кийин апам ооба деген экен. Анан эмнеге десе мени көрсөтүп койгон экен да, мен деле билбейм аны. Анан кийин аны кийин айтышты да, анан Айыз келип ал эле мам эмне мынча аппак күрүч кылгансыңар деп ошентип турат. Анан анда дагы апам унчукпай эле мени кандай таарынтып албайын деди, же мага деле унчугушкан жок да. Уккан деле жокмун мен аларды, анан кийин уктум.
ошентип жаң келгенде биринчи тамагыма аппак кылып плов басып бергем. Анан кийин жей турган тамак. Ооба, атам жей турган. Казанга лагман кылып жүрдү анан. Анан кийин Айси өзү казанга бышкан нанды, казанга бышкан тамакты жакшы көрөт. Ошо карантин бою биз айылда жүрүп аттык. Карантин бою казан тамагын жеп атты. Сизге Алтынай айымдын эң алгачкы берген белегесиңиздеби? Балким үйлөнгөнгө чейин же үйлөнгөндөн кийин. Бизди белекти гүл деп эле билебиз, гүл деле беришебиз. Анан бөлөк белектердин баарын белек катары деле немете кабылдай албайбыз да. Дайым үйдү билдикелерди жаңы турмуш, баардык нерселер үйгө келип атат, орток катарында эле кабылдайбыз. Анан сендик, мендик, анан белек. Мен деле бир нерсе белек алып эле салдым деп деле айта албайм. Турмуш тиршүүгө керектүү болгон буюмдарды белек кылат. Зарылчылыктардын баарына чыгуунун үстүндө эле бул керек, ал керек деп түшүндүрөбүз. Анан мендик, сендик, анан белегим, сенин белегиң деген түшүнүктөн мынан чейин алысмын. Себеби мен табиятым эпикмин да. Мындай романтика болсо эле, эпикалык романтикалар болушу мүмкүн, бирок анчалык билбейм. Романтикадан алыс эле окшойсуз негизи, өзүңүз гүл берип турат. Гүл берип турат. Андан кийин азыр айткандай орток буюмдар деп атпайбы? Мисалы мага ашканага эмне керек болсо, жанагы мен өзүм торт жасайм, анан кийин тортко керектүү буюмдарды айтам, алып берет да эми ошолорду алып берет. Анан бирок аны белек катары эмес, айтып атпайбы, мындай керек болгондугу үчүн эле алып берип коем. Эми аны белек катары деп деле эсептебеңдерчи. Бирок ошо гүлдөрүн айтса болот, мага берген белектеринин. Гүлдөрдү дайыма берип турат, майрамдарда, туулган күнүмдө. Эң сонун. Келиңиздер, бүгүнкү берүүбүз өмүрлөшүм деп башта айтып өттүк. Мынакей экөөңүздөрдү демек жумуш бириктирптир, э? Анан бул берүүбүздүн бир салты десек дагы болот. Эфирибиздин аягында жакшы сөздөрүңүздөрдү мынакей баш кошконуңуздарга. Үчүнчү жыл баратыптыр, э, быйыл? Төртүнчү жыл баратыптыр баш кошконуңуздарга. Бир бириңиздерге жакшы бир ыраазычылыктарыңыздарды биз эми күндө эле айта бербейбиз. Сиздерде деле ошондой болуш керек. Жакшы көрөм деп күндө эле бири бирибизге жакшы сөздөрдү айта бербейбиз. Бири бириңиздерге жакшы бир сөздөрүңүздөрдү айта алсаңыздар болот. Биз баймой айтышып турабыз. Айтышпайбы. Марат Тагаев деген досум бар, Улан Дүйшөнали деген досум бар. Зарина жеңе, Сайкал апче. Ушулар менен биз шернебиз бар да. Ушул үч үй бүлө чогулуп алып, анан кийин аябай айтышабыз бири бирибизге. Байкелерибизге ырларды окуйбуз ал түгүл. Ырдайбыз. Анекдот айтып беребиз. Байкелерибиз бизге анекдот айтып берет. Анан ошол биз үч үй бүлөнүн чогулган шернеси эмне деп коет мындай. Өзүнчө эле даңаза да, Дүйшө Жапаров деген акындын бир жакшы ыры бар. Мен дайыма байкечем айтам. Келиңиз ошондо да бүгүн айтып берсиң. Сен кемпирим, сен ван бирим, сен кирим. Мен деп тозду сенин көйнөк кемпириң. Сен ооруба, мен ооруйун кемпирим деген. Балдарымдын энеси, мен өмүрлүк жарым. Биримди эки, экимди төрт, төртүмдү сегиз, телегейимди тегиз кылып, менин кабагым менен, карегим менен айланып, мен тукумумду улап, өмүрүмдү улантып аткан, жаркын жашоо тартуулап аткандардын себепкери, адамдын эң чоң байлыгы урпак калтыруу. Ушундай татыктуу урпактарыма эне болуп берип атканына мен рахмат айтам, таазим кылам. Кудай дагы бир ирет көздөн сөздөн сактасын, үйүбүзгө дос болуп кирип кас болуп чыккандардан сактасын. Чаккан отубуздун түтүнү түз булап, кенегебиз кең, уугубуз узун болуп, уугубуз май, уртубуз шай болсун, кенегебиз май болсун дагы келечегибиз шай болсун деген жакшы тилекти айткым келет. Мен айычыма ыраазымын. Ушул ыраазычылыгымдын эртеңине кеч кирбесин. Алтынай, экөөбүздүн бири бирибизге болгон ишенимибиз дөөрүгү түз болсун. Бири бириңиздерди кара алсаңыздар жакшы болот негизичи. Бийлеп алабыз да. Кыска эле айтайын. Эзилип кетсек жатакпыз. Биз сизди сыйлайбыз, жакшы көрөбүз. Ошо. Болду. Болду. Демин сиздерге бир гана үй бүлөлүк бакыт каалайбыз. Өзүңүздөр айткандай үй бүлөңүздөрдүн түтүнү бир гана түз
Буласын деген ниетте бүгүнкү көрсөтүүбүздү жыйынтыктайбыз. Рахмат келтиргендериңиздерге дагы бир жолу ыраазычылык билдирели. Сиздерге да чоң рахмат чакырганыңыздарга.